Алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Тез серия каналы бул чыгарылышта сиздерге Матиз 1, 2, 3 чыгарылыштарын айтып беребиз. Андыктан бааларын тагыраагы биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн күнгө ырай жекшемби, 2024 жыл 13 октябрь. Анда биз баштадык. Мына Матизден баштайлы. 2005. Акчасы канча болду экен, сурайынчы. Акчасы канча болду экен, байке? 200 км. 200 км бар дейт. Электропакет, гидравлика бар жокпу? Жок. Электропакет экен, гидравликасы жок экен. 200 000 кеми бар дейт, сүйлөшө бересиңер. Көрдүңүздөрбү? Кийинкилерге өтөлү. Мунун баасы 340 экен. Матиз 2, 2007. Баасын жазып коюптур, жакшы. Эми кийинки Матизди көрөлү. 2001 жылы. Мунун баасы жазылган эмес, акчасын сурап берейин азыр. Лобойлордун да кичине жаракы бар. Акчасы канча болду экен, туугандар? 190. 190. Электропакет. Гидравлика барбы? Гидравликачы? Гидравликасы бар экен, электропакет экен. Баасын уктуңуздар, 190 дейт. Кеми дагы бар экен, сүйлөшөсүздөр. Кийинки Матиз көтөрүп, мунун баасын жазбаптыр. Туугандар. Баасын жазса бир бөлөк дейт. Сизденби? Баасын жазбаптыр го бул. Мынау жазыптыр. 230 000 дейт. 2002, 2009 жылкы экен. Электропакет экен. Гидравликасы барбы, шеф? Бар. Кондиционер? Бар. Кеми канча болот? Кеми? 200дөн паста. 200дөн кеми бар дейт. Түшүп берет экен, 200дөн пастыракка түшүп берет экен. Көрдүңүздөр, э? Кайсы канал? Тез жарыя. YouTube. Инстаграмдан да карасаңыздар болот. 2005, 250 000 дейт. Акчасы канча болду экен, тууган? Боло турган. 250. Жок, боло турган. Жазып коюпсуз аны. Антип жаздым эле. 220га. 220га берет экен, ачыгын эле айттым. Электропакет, автомат коробка. Масляный коробка. Срочно акча керек экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Шеф. Узактан сурайлы. Матизди карайлычы. 2003 экен, автомат коробка. 18. Акчасы канча болду, жигит? 270. 270, автомат коробка мына. Электропакет. Биринчи баллон алмаштырабыз. Матиз бирди көп коелу эми. Гидравлика бар экен. 98 жылкы экен. Акчасы канча болду экен, шефтер? 130. 130 дейсизби? 130. 130 экен. Коробка механика экен. Сүйлөшүңүздөр, жакшы байланышып аласыздар. Матиздин дээрлик баасы ушундай экен. Yok дегенде. Акчасы канча болду экен, ака мунун? 270. 270. 2003. 270 000 дейт, автомат коробка. Көрдүңүздөр, э, баалар ушундай болуп атыптыр. 180 дейт мынау, э. Матиз 3. Автомат коробка экен. 2006. Өзү деле ушу өзгөрүптөргө жакын. Байкем сөз таап качат го. Мен өзгөндүкмүн, бирок кара кузалыкмын, өзгөндүктөргө жакынмын да. Албетте, тамаша. Баа да кызыктай бааларды көрөсүздөр де. Буюрса чыгарабыз го баа болгондорду. 2012 жылкы Матиз. 240 000 дейт. Кара түстө. Просто экен, э? Өзбекстан, Корея. Механика. Мына ушундай дээрлик баалар ушундай болуп атыптыр. 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар жарнама берүү үчүн. Андыктан биздин чыгарылышты подписаться кнопкасын басып коюңуздар, аны менен биргеликте класс комментарийде калтырып коюңуздар. А биз кийинки чыгарылыштарын дагы тартип тартып чыгарып турабыз. Мындан кийинки чыгарылыштарды сиздер Ютубка кирип, «Тез жарыя» деп издесеңиздер эле чыгат. Матиз, Тико, Шевролет, Малибу, кайсы унаа болбосун, баардыгын тартып чыгарабыз.